Айнура Замирбекова 8 жашынан комузда кол ойнотуп, 14 жылдан бери окуучуларга комуз сабагынан билим берип келет. Музыка мугалими улуттук аспапты жогорку чеберчилик менен чертип, керемет кыргыз күүлөрүн жайылтуу жана даңазалоо аракетин колго алган. Бул жылдар аралыгында жүздөгөн таланттуу өспүрүмдөрдү тарбиялап, өнөр сересинде топтогон мол тажрыйбасы аркылуу ийгиликтерди жаратып келет. Мен болсо өзүм эле үйрөнгөм, өзүм койдум десем болот да, бирок ошол убакта баягы телевизордон көрүп, Самар эжени көрүп чоңойдум да. Самар эженин күүлөрүн, ойногондорун, отургандарын ушундай өзүмө жакшы мындай сиңирип кабыл алчумун. Музыкант болом деп биздин Бишкек шаарыбыздагы Мураталы Күреңкиев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырдым. Ал жакта баягы орто окуу жай болгондон кийин андан баягы жогору окуу жайга тапшырдым. 5 жылдык ошо биздин улуттук консерваторияга комуз бөлүмүнө тапшырып, ал жакта ийгиликтүү аяктап, ошондон бери эле ошо балдарга сабак берип келе жатам. Айнура Замирбекова мындан 4 жыл мурун окуучулардан куралган комуз ансамблин түзгөн. Бүгүнкү күндө топтун курамына кошулууну каалаган өспүрүмдөрдүн саны арткан. 4 жыл ичинде эл аралык деңгээлдеги бир катар кароо сынактарга катышып, байгелүү орундарды камсыздап келишүүдө. Этот год, 24-й год, начался с хороших эмоций. Быйылкы окуу жылы бир катар ийгиликтер менен коштолууда. Алсак Россиядагы Борис Щукин атындагы театр институту кыргызстандыктар үчүн 17 квота бөлүп берди. Эми биздин студенттер толук кандуу ал жака барып билим алууга мүмкүнчүлүк алышты. Бизде 8 жылдан бери билим алып жаткан Бекжан аттуу таланттуу окуучубуз бул институтка тапшырып, ал жактан окууга жолдомо алды. Ошондой эле комуз сабагынан билим берип келген Замирбек кызы Айнуранын эмгегин өзгөчө баалап өткүн келет. Аябай эмгекчил, өзүнүн окуучуларын дайыма шыктандырып, эл аралык конкурстарда байгелүү орундарды багындырып келүүдө. Достук шамы, Азия үнү, Оон сыяктуу кароо сынактарда окуучулар катышып, ийгиликтерди багындырып келет. И наши дети кыргызстанцы в этом году могут уже как студенты, полноценные студенты учиться в этом институте. Нурдөлөт Оморбеков комуз иримине 3 жыл мурун келген. Мугалиминин көмөгү жана кесипкөйлүгү аркылуу аз убакыттын ичинде бир нече күү өздөштүрүп, Казакстанда өткөн фестивалда баш байгени багындырып кайткан. 3 жылдын ичинде көптөгөн ийгиликтерди багындырдык. Ошо Айнур эжейим мага сабактарды жакшы берет, күндө талыкпастан келип турабыз комузга. Айнур эжейдин эмгегинин артынан конкурстарга бардык. Болот Миңжилкыев атындагы Балдар искусство мектебинде тажрыйбалуу кесипкөй мугалимдер эмгектенип, окуучулардын шык жөндөмүн арттырууга мүмкүнчүлүк түзүп келет. Жеткинчектердин потенциалын байкап, улуу өнөрдү аздектөөгө жана өркүндөтүүгө ата-эненин колдоосу жана мугалимдин зор эмгеги талап кылынат. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Мадина Абакирова, Балыкчы шаары.